Жапайым, салам баарыңыздарга! Бүгүн мен сиздерге өзүмдүн официалдуу түрдө англис тил курсумду жарыялап жатамын. Курсума келгендердин көпчүлүгү эле бул жакта чет өлкөгө барып иштейм дегендер бар, андан сырткары ушул мектепте окуп жаткан кичинекей окуучулар, андан сырткары студенттер. Ар бир келген адамдын өзүнүн уровенине жараша, деңгээлине жараша бөлөмүн группаларга жана именно аларга эмне керек, ошол нерсени көбүрөөк маани берем. Мисалы үчүн, чет өлкөгө барып иштегени бара турган адамга болсо көбүрөөк talking club да, разговорный речь, сүйлөшүү боюнча көбүрөөк көңүл бөлүнөт. Ал эми мектепте же болбосо университетте окуган адамдарга болсо, окуучуларга, студенттерге мен көбүрөөк грамматика менен talking club ты экөөнү бирге алып кетем, 50 на 50 болуп, 50гө 50. Жана менин ушул курсумдун өзгөчөлүгү дагы ошондо: ар бир келген адамдан сураймын: «Сиз эмне үчүн англис тилин окуганы атасыз?» — деп. Эгер ошол өзүнүн кыялына, планына жараша ошол англис тилин мен программаларымды атайын бөлүп бөлүп койгонмун, ошого жараша группаларга бөлөмүн. Жана бул видеону жакын досторуңуздар менен, эже сиңдилериңиздер менен, ага инилериңиздер менен, туугандарыңыздар менен, баары менен бөлүшсөңүздөр болот. Анткени мүмкүн алар бул видеону көрбөй жаткандыр. Менин акыркы учурда видеолорум кирбей калды, өзүңүздөр билесиздер, көп, 3-4 айдан бери. Ошон үчүн просмотр, охват аябай түшүп кеткен. Ошон үчүн лайк басып, комментарий жазып, бул видеону дагы да болсо башкаларга жетишине көмөк көрсөтүңүздөр. Ошол, кийинки видеолордо сиздер менен көрүшкөнгө чейин деп калам.